Кыз болом деген өзүңсүң. Болгон соң жүдөйсүң. Пошли. Күлкү өмүрдү узартат дешет эмеспи? Жан азык болгон күлкү менен өмүрүңүздү узартып, позитивдүү маанай топтоп алганга дагы бир шарт түзүлдү. Себеби кечээ 24 октябрь күнү Салам Бишкек аттуу борду эзген кадрларды камтыган тасманын бет ачары Манас кинотеатрында болуп өттү. Эгмай, кандайсың? Сен каяктан? Айылдан. Шаарга карап. Сенин артыңдан. Сашка! Тасманын узактыгы 1 саат 37 мүнөт. Жанры комедия. Режиссёру Тыштыкбек Бугучев. Продюсеры ырчы Даняр Эрматов жана Чыңгыз Мурзаев. Башкы ролдордо Сапар Сайназаров, Канатбек Абдрахманов жана Болотбек Тилек. Ты да еспи белый бада. Еще раз. Акыркы убакта жаштардын көйү шаарга агылып келип, айыл жерлери эңсиреп калбадыбы? Шаарга келгенде эле дароо баары оңунан чыгып, жашоо өзгөрүп кетет деп ойлошот. Бирок алдыда канчалаган кыйынчылыктар, көңүл калуулар, оор кырдаалдар күтүп турганын баары эле аңдай беришпейт. Кээ бири туура эмес жолго түшүп да кетиши мүмкүн. Бул албетте трагедия. Ушул сыяктуу трагедияны тасма жаратуучулар комедия жанрында чагылдырууну аракеттенишкен. Биздин башыбыздан көп нерсе өткөн да. Орусча билбей алгач кыйналып жүрүп, ушулардын баарын ойлонуп отуруп, бул жашоодон деле алынган десек болот да. Негизи бул биздин идея, шаарда келген жаштардын 100% иштеп атабыз. Ушул маселе да. А айылдагы карыларга ким жардам берет? Ушул маселе. Анан бул негизинен борбор аптабы деген сөз эле бул. Жара столица деп орусча. Аптап деген бул ысык да. Негизи тема ушундай болчу, кийин Салам Бишкек кылып котордук да. Бул күн тийип турган ысык эмес, жашоонун кайнаган жашоо да. Ушул жөнүндө айталы дегенбиз. Эми кичине ойлогон ойду кыстан турмуш жеңип койду да. Бул себеп дегенде акча керек эле, көптөгөн массовка керек эле, бир чоң кафе, анын ичине бир 100-200 киши керек эле да. Ошол баягы акча каражатына байланыштуу өзүңөр көрдүңөр, кичине субсак жерлери бар, анын үстүнө акчанын аздыгынан звукту мен көрдүм, звукту бүгүн көрдүм. Бул звук кичине катачылык бар да, кичине эмес, аябай көп катачылык бар. Эмне алабыз ушинтип өнүгөбүз? Салам Бишкек тасмасынын кыскача мазмунуна токтолсок, кино айыл жергесинен шаарга жыргал жашоо издеп качып келген 3 жигит тууралуу. Алар ата энесинин айтканын укпастан шаарга барып, окуп чокуп, иштеп, өз жаныбызды багабыз деп Бишкекке келе беришет. Башында үчөө биригип бир батирге чыгышып, айылдан алып келген акчасынын түйүнө жетишкен соң, ар кандай кыйынчылыктарды көрүшүп, алар үчүн чыныгы оор турмуш башталат. Жумуш издеп чыккан жигиттер кафеде официант болуп иштешмек болушуп, бирок ал жерге кыздарды гана жумушка алышаарын угушат. Амал деген жигиттер көчөдө өтүп бара жаткан бейтааныш кыздардын кийимдерин чечип алышат. Кыздарга айланып чыга келген 3 жигит бир эле убакта кафеде иштеп жүрүп, тийишип калган жигиттер менен тамашалап таанышып, ошол эле учурда сулуу кыздарды көрө калышса жигит болуп чыга келишет. Дагы канчалаган кызыктарга туушар болушуп, тасма жигиттердин 3 сулууга жолугуп, аларга үйлөнүүсү, баарынын кайра айылга кетиши менен аяктайт. Кутай Мырза, бул биздин биринчи фильм. Ошол фильмге аябай кызыкчумун буга чейин. Ошол кызыгып жүрүп кичинекей эме кезимден бери ырчылыктан сырткары дагы ошол фильм тартканга кызыкчумун. Анан ошентип негизи эле фильмге продюсер болом деген оюм бар эле, тилегим бар эле, Кудайым буюрса буйруп болуп калдым. Мен эле негизи мен эле эмес, Чыңгыз Мурзаев досум экөөбүз болдук. Негизи продюсерлердин жумушу оор экенин эми түшүндүм. Бул тасмада тартылган актер жигиттер үчүн кыздын ролун аткаруу кыйын иш экенин айтышып, бийкечтердин мурдагыдан да катуу сыйлап калдык дешет. Чынында эле шиш така менен жүрүү, косметикалык каражаттарды колдонуу, назиктикти талап кылган образды жаратуу жигиттер үчүн жеңилге турган эмес. Бирок колдорунан келишинче майын чыгара аткарганга аракет кылып, жакшы жыйынтыктарга ээ болгонубуз. Бул биздин чоң жетишкенибиз дешет актер жигиттер. Эң кызыгы жанагы жери болду баягы. Түнкү саат 3:00 уйкусурап баягы жыңылач отуруп кийим жок калбадыкпы? Ошол жердеги баягы съемка элдин баары ал жерде түнү 3-4 адамдар эс алып жүрө берет экен да. Вот элдин баары тогулат анан кеткиле анан ойлойбуз голый отуруп ал жерде. Ошол жер мен үчүн өтө оор болду. Бул Салам Бишкек менин 5-нчи кином чыгармачылыгымда. Калган 4 кино комедия эмес, драма, мелодрамалар. Анда кызды сүйгөн жигиттин ролдорун жараткам.
комедияда биринчи жолу роль жаратып атам. Кыйынчылык жок деп айтканда да болбойт, бирок кыйынчылыгы жок иш болбойт да негизичи. Бул кыйынчылык туудурган жери мага бир аз кыздын ролун ойногон кыйынчылык туудурду. Бир ачык сөз айтып коеюн силерге. Мен ушул тасмадан бир гана эле өзүмдүн атаман уялып атам азыркыга чейин. Баягы көрсөм эмне болот, кандай болот депчи. Эми все-таки чыгармачылык дегендей атам деле туура түшүнөт болуш керек. Эркек балага кыздын ролун ойногон, тем более биздин кыргыздардын менталитетине, кыргыздардын маданиятына негизи туура келбейт сөздүн ачыгы да. А биз болбой эле ага карабай эле ойноп салдык дегендейчи. Кыз болом деген өзүңсүң. Болгон соң жүдөйсүң. Колума сценарийди берип туруп, мына Тынардын ролуна даярдан, образын чыгар, андан кийин жарымынан кийин уже Тынар кыз болуп калат. Тоня болуп калат деди. Ошолун уккандан кийин кадимкидей денем дүркүрөп эле өзүмчө эле уже мен элестетип койдум мен кыз болуп жүргөнүмдүчү. Анан сценарийди колума алгандан кийин мен кадимкидей көчөдө кетип баратам, маршруткада кетип баратам. Мен мурун кыздарды карагандан уялчумун көзүнөн караганданчы. Азыр мындай монтип эле карап элечи. Сүйлөгөнүн карап эле, кыймыл аракетинен бери, даже көзүн ирмегендеринен бери карап эле. Ошонун баарын мен чогултум дагы, анан ушул образды чыгардым. Женский туалетке киргенден уялсаң болот, каш жолдо. Чыныгы күлкү тартуулоону самаган тасма жаратуучулардын ою ишке ашканбы же жокпу, ага өзүңүз күбө болуңуз. Мага 5 турсат бериңиз, мен билем. Давай.